көч билимде билим китепте демекчи мына бүгүн китеп окуу конкурсунун жеңүүчүлөрү аныкталып салтанаттуу түрдө байгелерди тапшыруу алдында турат. Сынак быйыл Адеп Башаты коомдук прогрессивдүү фонду, Дилазык басма үйү, Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгы, Кыргызстан ислам университети жана Чыңгыз Айтматов атындагы тил жана адабият институту тарабынан уюштурулган. Сынак тест түрүндө уюштурулуп, жыйынтыгы оптикалык түрдө компьютердик программанын негизинде автоматтык түрдө жеңүүчүлөр аныкталган. 25 апрель күнү Кабаулук Ужумкул атындагы спорт сарайында салтанаттуу түрдө жеңүүчүлөргө байгелер тапшырылды. Сынактын жеңүүчүлөрүн атын атап өтсөк, Саякбай Каралаевдин вариантындагы Манас эпосу китебинен Арзыбаева Айзат 95 упай менен 60 миң сом акчалай сыйлык алды. Чарияр бир китебинен Жумабек Ишмамбетов 154 упай менен Умра сапарына жолдома алды. Наставник человечества Мухаммад китебинен болсо Белес Абдисаттар уулу 161 упай менен Умра сапарына жолдома алды. Китепти жеңүүчү үчүн эмес, китептеги жазылган хадистерге амал кылсак биз үчүн жеңиш экенин Умра сапарына жолдома алган Чүй облусунун тургуну Эшмамбетов Жумабек айтты. Эмне кандай утпасак да кийин конкурста өзүбүз бир катар болсо да ошо конкурста кийин утпай алсак да ошо мамилелерге, хадистерге, ошо дууларга амал кылсак. Ош облусунан катышкан Белес Абдисаттар уулу экинчи ирет жеңип алганын айтып, бул жолку Умра сапарына жолдомону атасына белек кыларын сүйүнүч менен айтты. Сынактын уюштуруучулары демөөрчүлөрдү атайын сахнага чакырып ыраазычылык билдирди. Үчүнчү ирет катышып 7-чи орунду ээлеген Убайдулла уулу Максат сынактын катышуучусу экенин сыймыктануу менен айтты. 3-чү орунга катыштым. 7-чи орунду алдым. Алдыңкы орунду алгандарга мен сыймыктанам. Буга чейинки сынактардын жеңүүчүлөрүн аныктоо кыйынга турган болсо, быйыл компьютердик негизде аныкталганын Адеп Башаты коомдук фондунун жетекчиси Нурлан Субанов билдирди. Кандай иш-чара өткөрсөңөр биз даярбыз деген биздин спонсорлор бар. 2 жылдан бери жакшы бир жеңилемеге түштүк. Оорта деп коет, мектептерде ЖТР деп коет. Ошол жалпы тест түрлөө эмеге салып биз дагы ошол эмеге өттүк. Компьютерди автоматтык түрдө чыгарууга өттүк. 2 жылдан бери барган сайын ишибиз жеңилдей баштады. Сынакка коюлган китептер алмашып турат. Ошондой эле университеттер башка уюмдардан кызматташууга сунуштар келип жатканын Кыргызстан ислам университетинин ректору Марс Ибраев айтты. Эле уюштурулуп атат, анан бирок китептер өзгөрүп атат жылда. Кийинки жылдарда кызматташайлы деген дагы көп-көп инсандар, көп-көп окуу жайлар турат. Мисалы үчүн биздер менен бирге эле уюштурайлы, бир эле бир жылда бир чоң эмес, балким бул кичинекей масштабда да уюштурайлы деген да сунуштар келип атат. Жеңүүчүлөргө ар бир китептен өз-өзүнчө Умра сапарына жолдомодон баштап 60 миңден 5 миңге чейинки акчалай сыйлыктар тапшырылды. Андан сырткары 10-чу орунга чейин байгелерине кызыктыруучу белектер берилди. Эскерте кетсек, сынак 31 март күнү республиканын бардык аймактарында бир убакта өткөн. Конкурска Чарияр бир, Наставник человечества Мухаммад жана Саякбай Каралаевдин вариантындагы Манас эпосу китептери коюлган. Нурайым Идирисова, Аваз Жунусали уулу, Марал радиосу.